Мынакей, урматтуу достор, душевойго, Аристонго, стиральный машинага емкость, запас суу сактоо үчүн, айылдагылар үчүн атайын бааны тартып көрсөтөбүз. Мына биринчи турган төрт бурчтук канча сом? 5000. 5000 сом. Канча литр суу батат? 300 литр. 300 литр суу батат, 5000 сом дейт биринчи турган. Экинчичи? Экинчиси 300 литр, 4900 кылып берет. 300 литр, 4900 кылып беребиз дейт, өзү 5000 сом экен. Мына көкчү? 500 литр, 6500, Ираныкы, двухслойный. 500 литр дейт, 6500, а? 6500. Ирандыкы. Двухслойныйбы? Двухслойный. Кышта суу тоңбойбу? Жок, 6 градуска чейин чыдайт. -6 градуска чейин чыдайт. Мынолчу? Бул 500 литр, 5500, Өзбекстандыкы. Өзбекстандыкы, 500 литр, 5500 сом дейт. Булардын кээ биринде тешиги бар, жок, а? Тешиги болот. Кээ биринде, баардыгында эмес, а? Бул баардыгында болот, мына 300 литрдики болот. Бир эле мынада жокпу? Калганыкында бар экен да. Мына, достор, асты үстүндө дагы бар экен. Мына бул жактан суу кирет, ал эми бул жактан суу чыгат. Ушунун баасы канча? Бул 9500, 1 тонна болот. 1 тонна суу батат экен, 9500 сом дейт. Капкагы барбы? Мына ичин дагы тартып көрсөтүп коеюн, достор. Жаңырып атат, ичи ушундай экен. Булардын сыртынан баягы стекловатанын каптаган кереги жок, а? Өзү кылыш керек кышта. Кышта кылыш керек баары бир, а? Буну канча дедиң эле? 9500. 9500, 1 тонна. Мына эң чоңу турбайбы, бул канча? Бул 1 тонналык, үч слой, Өзбекстандыкы. Бул деле 1 тоннабы? 1 тонна, только үч слой. Калың экен да просто, а? Ортасында пенасы бар. Өзбекстан дейт, үч слой дейт, ортосунда пенасы бар дейт, 1 тонна дейт. Баасы канча? 13 000 сом дейт. Мына эң чоң экен, достор. Азыр ичин ачып бир көрсөтүп коелу. Ичи калың экен мындай, үч слой дейт. Мынакей, достор, бочкалардын, емкостьтордун баасын дагы тартып көрсөттүк. Не деген магазин, дос, бул? Эски Мейн. А? Эски Мейн, сантехника сатат. Бул жерде жазуусу жокпу? Жок, жазуусу жок. Короче, мына базардан чыккан жолдо светофор бар, ушунун тушунда, могул жерде, сантехника саткан жерде, көчөнүн боюна, ушул жерге келип алсаңыздар болот. Ичине арзандатып бересиздер да, туурабы? Кеми бар дейт, арзандатып беребиз дейт. Берки тоголок простойлор жокпу, 100 литрлик? Калбай калдыбы же сатпайсыңарбы? Мына, достор, баасын билдик, ушул жерге келип сатып алыңыздар. 170 литр, 1500 сом дейт. Кеми барбы, ака? 1400 кылып берем дейт. Асты үстүн тешип алып бересиз, а? Асты үстүн тешип дагы берем дейт. Мыналар 500 литр экен, ага, канча булар? Булар 500, 5500. 500 литр, 5500 дейт. Бул деле 500 литр дейт. Өзбекстан дейт. Мынакей, мына эң чоң экен. 250 литр дейт. 2300 сом дейт. Мына сәл кичинерээк. Мына канча литр эле, ака? 170 литр дейт. Мынанын пулу канча? 1800, 1600 кылып. 1600 кылып берем дейт. Ариге 2300, мына 2200. 2200 кылып берем дейт нарканы. Мына 2000. Калың, жакшы, о, небереңиз германский канистр. Мынадан кичинерээги кайсыл? 100 литрлиги бар булардын. Булар мына Өзбекстандыки, булар 950 сом. 950 сом, 100 литр дейт. Жупка булар, булар. Наркылар калың. Буга баягы кир машинанын немелерин мындай катырса болот да. Шлангыларын киргизсе болот, а? Мына ушундай бочкалар бар экен. 1600 дейт мынаны. Мынаны 2200 дейт. Мына 100 литр. Мына 100 литрлик канча дедиңиз эле? 950 сом. Мына. Ошо.